Кыз баланы зордуктаганын көрдүң беле? Мен бир адамды зордуктап эле кеткем. 2010-жылы эсептегенде 95% кыздар байлыкка карайт экенсиздер, 5% эле таза сүйүү болот. Ошону айтып коеюн, 95%. Ошон үчүн Кытайга кетип атасыздар силер. Силер ошолорго деген намысына тийип деген кандайдыр бир сөздөрдү айтып койсоңор, ал кыз экинчи кийбей калат да, туурабы? Силер деген кайра аларга деген мамиле жасап, алар менен сойкулукка барасыңар. Жок, мен балдардын баарын айтып берем да, туурабы? Бирок силердики мына проценттерден караганда биздики көбүрөөк болуп атпайбы? Биздики 98% эркектер. Сенин намысың болсо, ушул сөздү айтпайт болчуң. Наоборот, деген кыздарды жакшы жолго үндөп коюш деген силердин милдетиңер да, туурабы? Кыздар деген намыстуу болуп, бир сөз айтып койсоңор, намыстуу болушат да. Силер деген кыска көйнөктөр кийгендерге кашыктап сөз айтып койсоңор, ал кийбей калат. Бетиңерге айтайын, бир сөз жетпейт, эркекчи бир сөз жетпейт. Мен өзүм билем, өз опытыман билем да, мен жеткирип көргөм мен. Дастан, айтып көрдүң беле? Мен өз эжеме айтып көргөм, мен какшап деле көргөм. Кандайчы эже? Сен кыздардын баарын айтып атасың, туура? Сен кыздардын баарын айтып атасың сен. Мисалы, бузулук кыздарды ким бузат? Балдар бузат, туурабы? Мейли, бузулуп кеткен кыз көчөдө жатса, бала жолобосо, ал менен ким өтмө эле, туурабы? Жеңил ойлойсуңар да силерчи, силер жеңил ойлойсуңар, өзүңөр баштайсыңар, өзүңөр баштайсыңар кыздар. Аягында эркектер крайний болуп калат, эркектер крайний болуп калат. Өзүңөр баштап коесуңар кылыктын баарын, эркектерге субап саласыздар постоянно, ошондой. Мындай жатат деп коеюн, кызчы, сен барбасаң, ким барат ага, айтсаң, мисалы? Же болбосо ойлосоң, мисалы, эркекке эч ким кыз тийишпейт, туурабы? Эркекке кыз тийишпейт, эркек балдар, наоборот, кыздарга тийишет. Мисалы, айтсам, ойлонсоң өзүң делечи, эмне, кыз баланы зордуктаганын көрдүң беле? Жок. Эркектер дегенчи мал сыяктуу болушат, ошон үчүн кылышат, туурабы? Эркекти зордуктап кетсе, көрдүң беле деп атпайбы? Андай болот, аз деле болот. Эркектерди жана бир төрт беш кыз машинага салып алып келип зордуктап. Мен бир адамды зордуктап эле кеткен. Кайсыл жылы, кайсыл жерде болгон? Ал подробно айтпай эле, көрүп калса да жаман дейт го.